Sokulukta yürüyü uçuran okuya kattалды. Эки жигит кыздын колун скотч менен байлап, унаанын багажына салып ала качкан шектүүлөр кармалды. Ким терпела? Тетиги тарылдатып жүрөт, ошону кармабайсыңбы? 13 жашар баланын айынан ортодо уруш чыкты. Ала Тоо аянтындагы желек жыртылды. Бул эмненин белгиси болушу мүмкүн. Бишкекте өтө каттуу шамал болуп, желектин жыртылганын көрүүгө болот. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү видеонун астындагы видео караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Кыргызстан, Бишкек. У нас вот флаг порвался. Түндө борбор калаада болгон катуу шамалдын айынан Ала Тоо аянтындагы желек айрылган. Бишкек шаарынын Ала Тоо аянтындагы желек 17 майдан 18 майга караган түнү Кыргызстан боюнча болгон катуу шамалдын айынан айрылып калган. Булак Назар News KG. Тетигин эмне кармап айтасың, тарылдатып жүргөнү. Я, эмне кармап айтасың, тарылдатып жүрөт тетиги. Ким терпела? 13 жашар бала рулга отуруп, жөө жүргүнчүгө кол көтөрүп, аягында атасын чакырган. Кан шаарында скутер айдаган Зубкова көчөсүндөгү үйлөрдүн биринин алдында катуу добуш чыгарып, ордунан дырылдатып, үйдүн ээсинин ары ойногула дегенине агрессивдүү реакция жасап, топ балдар көптөп кол салышканы жөнүндө жазып чыкканбыз. Мына ушул окуяны жаңы жагдайлар ачылып, көп мыйзам бузуулар бар экени көрүнүп турат. Жай жашоочулардын тынчтыгын, жол эрежесин, коомдук тартипти бузганы үчүн арасында 13 жашар бала дагы болуп, кызын учкаштыра аталган транспортту башкарып жүргөн. Эскерте кетсек, тынчтык жолу менен кепке келүү мүмкүн эмес экенин түшүнгөн Кан шаарынын тургуну милиция чакырууга аргасыз болгон. Алар арыз алуудан баш тартып отуруп, акыр аягы арызын кабыл алууга мажбур болгон. Ага чейин милицияны чакырганын уккан мопедисттер атасын чакырып, тескерисинче жабыртаткан жаранды бизди урду деп айыптоого да жетишкен. Учурда Ысгатар ООДсында жабыртаткан жарандын арызы каралып, тийиштүү экспертизалар дайындалган. Кызыгы, бул окуя боюнча тийиштүү тараптар жоопкерчиликке тартылып, милиция официалдуу жооп бере элек. Кошумчалай кетчү жагдай жабырлануучунун адресине ар кандай каттар, коркутуу, бүркүтүүлөр социалдык тармактар аркылуу каралуу, бурмалоо жүрүп жатат. Булак Назар News KG. Тетигин эмне кармап айтасың, тарылдатып жүргөнү. Я, эмне кармап айтасың, тарылдатып жүрөт тетиги. Аны эмне кармап айтасың? Давай, терпила. Эй, ему 13, ему 13. Ты сколько лет? Варкит. Тетигин эмне кармап айтасың? Калма. Тиги жокмун. Жок, могу эмне кармап айтасың? Жок, могу эмне кармап айтасың? Тетигин эмне кармап айтасың, тарылдатып жүргөнү. Я, эмне кармап айтасың, тарылдатып жүрөт тетиги. Аны эмне кармап айтасың? Сен эмнеге чаап атасың менин баламды? Менин баламды эмне чаап атасың дейм? Я, эмне чаап атасың? Кой берчи, блядь. Кой берчи, нахуй. Сен кимсиң, нахуй? Турду атам мен. Турду атам. Саламатсыздарбы, урматтуу Россия Федерациясында эмгектенип жүргөн мекендештер? Россиянын аймагында көзөмөл күчөтүлүп, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документиңизди тактап алыңыздар. Регистрация СНИЛС, ОМС, ТМС ининен эмгек келишими, медкнижка, башка тилге которуу, Сахаровага карточка, кара тизмеден текшерүү баары мыйзамдуу түрдө жасалат. Иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 577 38 62. Кыз ала качууга шектелип, 2 киши кармалды. Милициянын маалыматы боюнча Сокулук райондук ички иштер башкармалыгына 30 жаштагы жаран арыз менен кайрылып, ала качууга аракет кылынганын билдирди. Анын айтымында Сокулук районунун Бишкек Манас аэропорту айланма жолунда эркектер денесине жаракат кылып, колун скотч менен байлап, унаасынын багажнигине түртүп, белгисиз тарапка алып кетүүгө аракет кылышкан. Тергөөнүн жүрүшүндө кыз ала качкандардын бири 26 жаштагы жаран менен мамиледе экени аныкталган. Жигит 25 жаштагы досу менен бирге
кыздын үйүн көздөй бет алып, унаасына салып, айланма жолго чыккан. Жолдо жаңжал чыгып, жигит кыздын денесине залал келтирген. Андан кийин эркек киши колун скотч менен байлап, унаанын багажнегине салышкан. Шектүүлөр кырмалып, УКШга жеткирилген. Аталган факты адам мурдоо менен кылмыш иши козголуп, бардык зарыл болгон соттук, укуктук экспертизалар дайындалып, унаа атайын айып короого киргизилди. Тергөө уланууда. У нас упало дерево, чисто провода, да, держит? Сак болуңуз, катуу шамалдан улам дарак кулап түштү. Бүгүн Бөкөнбаева менен Манас көчөлөрүнүн кесилишинде катуу шамалдын айынан дарак кулап түштү. Окуянын кесепетинен жабыркагандар тууралуу азырынча маалымат жок. Адистер шамалдуу аба ырайында сак болууга чакырууда. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Биз YouTube каналына чыкканыбызга 2 жума болуп калды. Сиздерге ушул отчет берип коеюн дегенбиз. Сиздерден түшкөн каражат 220 миң сом акча чогулду. Ушул балама Туркия мамлекетине барыш керек болуп атыр. Ошого себептен 10 миң дагы АКШ доллары жетпейт. Ошо балам ДЦП болуп ооруйт, смешанная гидроцефалия. Ушу балам жакшы болуп кетсин. Сиздерден суранат элем. Сиздер ушу кайрымдуулук бизге ушинтип акча чогултуп бергениңиздерге чоң рахмат. Балам аягып кетсин, мектепке барып, эл катары кошулуп. Бизден кайтпаса да Аллах Таалам өзүнөн кайтсын. Сиздерге чоң рахмат. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Дагы да болсо сиздер бар экенсиздер, биздер да барбыз. Ушу балам жакшы болуп кетсин, Туркия мамлекетине барып, жакшы болуп аягып кетсин дейм. Бардык карталар өзүмө караштуу. Мбанк картам 0700 47 49 48 Айзат А деп чыгат. Россия өлкөсүнө котором дегендер Сбербанк бар. Акыркы номери 7807 Кундуз Ай деп чыгат. Өзүмдүн сиңдим болот бул. Бизден кайтпаса да Аллах Тааламдан кайтсын барыңыздарга.